Атым Мирболот, Миралшаров Мирболот Жумайбекович. Мен Жумгала районунан болом, Кызыл Сайдан. Кооператив тууралуу биз биринчи интернеттен көргөнбүз, Ютуб каналынан. Анан бир тааныш айтып калды ушинтип. Биз сураштырдык да биринчи, ушундай чын эле берип атабы, алып атышабы. Анан улам барган сайын көбөйүп баратат азыр келечекте тамалгандар. Анан биз да ишендик, берип аткан турбайбы. Анан кеңселер ачылып тургу түштүк жака, Ошко, Жалал Абадка. Анан жакшы турбайбы деп эле келип калдык биз деле тамалган. Март айында турганбыз, март, апрель, май, 5-айда алдык, тамалып атабыз. 2,5 миллион 550 миңге баалады. Ошондо 30 миңге биз договор кылганбыз, 730 миң бергенбиз накталай. Эми мындан кийинкиси айына примерно бир 15 миңден айланып калат го, 15-16 миң. Биз жердин, тамдын жерине карап алдык да. Биз көп эле чыкты, 4-5 соток. Мисалы, биз 12 соток экен жердин көлөмү, условиясы экен, баардык условиясы бар экен. Биз ошон үчүн ушундай алдык. Баары ичинде, военный антоновка, Сокулукский район. Ары сары ойдо жүргөндөргө: кезекке туруңуздар, ойлонбоңуздар, келиңиздер келечекке, там алыңыздар. Биз деле ойлогон эмеспиз, очередке турдук. Анан чалды: «Очередиңиздер келди, даярдана бериң». Анан биз ушинтип там алып калдык. Келиңиздер, ойлонбоңуздар, там алыңыздар, тамдуу болуңуздар. Баары эле тамга карайт. Мисалы, өзүнө жаккан там болсо, кое бергиси келбейт. Кезекте тургандарга чуркагыла эртерээк колдон келсе. Биз аракет кылып чуркадык, колдон келсе. Чалды бизге, биз аракет кылдык. Эми кыйынчылыкка турбайт деп айтсам, жеңил болуп калат го дейм. Биз калп айтпасам, 15 күн издедик го, 15 күндө таптык үйлөрдү. Бир эки үй жакты, болбой калды да. Эмне себептен болбой калды? Условия жок экен бир аз и участок кичинекей экен, 4 соток, 5 соток. Анан примерно бир 14 күн болду го дейм, ошо военный антоновкага келип, анан ошол таап калдык.